Ассалам алейкум, сиздер менен Актилек Капаров. Мэриянын аткаминеринин уулу ошол эле мэриянын алдындагы мекемелерден тендерлерди утуп жатабы? Ушул жана башка жөнүндө бүгүнкү чыгарылышта көрүңүз. Бирок а дегенде биртке тарыхка кайрылып кетели. Ошентип, 2019-жылдын июль айы кандуу Кой Таш окуяларына жана Алмазбек Атамбаевдин камалышына туура бир ай калган. Ал учурда Садыр Жапаров президент, Камчыбек Ташиев Кыргызстандын башкы чекисти болуша элек болчу. Өлкө президенти Сооронбай Жээнбеков кези эле. Эми таанышалыла, бул Жамалбек Рысалиев. Ал мурдагы вице-мэр жана азыркы Бишкек жылуулук энергонун башчысы. Ошол эле 2019-жылдын июль айында Рысалиев эч кандай кызмат ордун ээлеген эмес. Бирок Бленд Групп компаниясы менен бирге Рысалиев шаардыктарга белек кылууну чечкен. Ошондо соц тармактарда төмөнкүнү жазат. Бленд Групп компаниясынан белек. Сүйүктүү шаарыбыз Бишкектин жашоочулары үчүн жагымдуу белек тартуулайлы деп чечтик. Бишкек мэриясы менен биргеликте Дзержинский бульвары менен Токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде парктын ичибизде өзүбүздүн ишканадан чыгып жаткан балдар аянтчасын шаардын тургундарына белек кылып жатабыз. Таанышыңыздар, ал эми бул анын баласы Жамалбек уулу Жалымбек. ОСРБнин маалыматы боюнча ал Бленд Групп Плюс фирмасынын негиздөөчүлөрүнүн бири болгон. Ошол эле 19-жылдын июль айында Жалымбек эмне деп жазганын окуп көрөлү. Биздин Бленд Групп компаниябыз кыргыз элимдин борбор калаасына аябагандай сонун кичинекей бөбөктөрүбүзгө оюн зоок аянтчасын ачып берди. Ар дайым кыргыз элибизге кызмат кылууга Кудайым бизге жардам берсин. Мына ушундай маанайда 2019-жыл аяктап, кийинки 2020-жыл келет. Райым миллион, Райым миллион, камалат. 2020-жылдын октябрь айынын башы өлкөдө парламенттик шайлоо, митингдер жана бийликтин алмашуусу болуп өттү. Жээнбеков эми президент болбой калды. Атамбаев эркиндикке чыкты, бирок кийин кайра камалды. Бийликке Жапаров менен Ташиев келишти. Жамалбек Рысалиевдин октябрь окуясынан кийинки тагдыры кандай болду экен? Ооба, ал деле Жапаров менен Ташиев сыяктуу кызмат ордун ээледи. Ошол эле жылдын 29-октябрында Рысалиев Бишкектин вице-мэри болуп дайындалган. Рысалиев биздин ишкана, биздин завод деп жазган Бленд Групп компаниясы эсиңиздеби? Ал эми анын уулу буга чейин Бленд Групп Плюс компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири болгончу. Анда мен айтып да көрсөтүп да берейин. Рысалиев 29-октябрда вице-мэр болуп дайындалат. 6 күндөн өтүп өтпөй, тактап айтканда 4-ноябрда номер 7 муниципалдык аймактык башкармалыгы балдардын оюн жана спорттук курулмалары боюнча тендер жарыялайт. 738 миң сом сунуштап, сынакта ошол эле Бленд Групп Плюс компаниясы жеңип алат. Достор, Рысалиев вице-мэр болгондон кийин аталган фирма жалгыз ушул эле тендерди утуп тим болгон эмес. Караңыздар, 2020-жылдын ноябрь айынын аягында муниципалдык башкармалык тендер жарыялайт. Кичи райондордун биринде балдар аянтчасын курууну көздөшөт. Сынакты Бленд Групп Плюс ЧК дээрлик 1,5 миллион сом сунуштоо менен утуп алат. Дагы да алдыга жылалы. Ал эми балдар аянтчасын сатып алуу боюнча бул сынакты 21-жылдын 15-январында Бишкек Зеленхоз жарыялайт. Тендерди Бленд Групп Плюс 319 миң сом сунуштап утуп алат. Андан соң 21-жылдын март айынын башында Бишкек Асфальт Сервис металлопластиктен жасалган оюн комплексин сатып алууга тендер жарыялайт. Бленд Групп Плюс 1 894 000 сом сунуштап, бул жерде да жеңишке жетет. Мына ушундай. Урматтуу көрөрмандар, жогоруда биз 4 тендерди көрсөттүк. Эмнеге экенин түшүндүрө кетейин. Ошентип, ОСРБнин маалыматы боюнча буга чейин Бленд Групп Плюс фирмасынын негиздөөчүлөрүнүн бири Рысалиевдин уулу болгон. Минюсттун маалыматы боюнча бүгүнкү күндө Жамалбек уулу Жалымбек негиздөөчүлөрдүн катарында жок. Бирок акыркы жолу Бленд Групп Плюс 2021-жылдын июль айында кайра каттоодон өткөн. Ал эми Жамалбек Рысалиев 20-жылдын октябрь айынын аягында вице-мэр болгон. Мындай маалыматтарга таянып, биз бул компаниянын тендерлерин 2020-жылдын октябрь айынын аягынан 2021-жылдын июль айынын башына чейин көрсөттүк. Достор, Бленд Групп Плюс Ырсалиев вице мэр болгонго чейин эле тендерлерге катышып, утуп келгенин белгилегим келет. Дагы бир жолу белгилеп кетейин, бул фирма Ырсалиевдин вице мэрлиги учурунда да тендерлерди утуп турган. Андан тышкары, Бленд Групп Плюс компаниясы Жамалбек Ырсалиев Бишкектин вице мэри кызматынан кеткенден кийин деле мамлекеттик сатып алууларга катышып, утуп турган. Open Contracting сайтынын маалыматы боюнча, 2019-жылдан 2022-жылдын аягына чейин бул фирма ар кандай мекемелерден жалпы суммасы дээрлик 39 миллион сомдук тендерлерди уткан. Урматтуу кыргызстандыктар, сиздер дүкөндөн сагыз сатып алсаңыздар дагы, ага салык төлөйсүздөр. Түзүлгөн мамлекеттик бюджеттин курамында мындай салыктардын да үлүшү бар. Ал эми бюджеттеги акчанын бир бөлүгү тендерлерге, мамлекеттик сатып алууларга жумшалат. Ал эми бул тендерлердин бир бөлүгүн депутаттардын, аткаминерлердин жана башка кызмат адамдарынын туугандары жана жакындары утуп алат. Ар бир кыргызстандык акчасы, салыктары кайда кетип жатканын, эмнеге жумшалаарын билүүгө толук укугу бар. Ушул видеого лайк коюңуз жана бөлүшүңүз. Сиздер менен мен, Актилек Капаров, болдум. Кайрадан көрүшкөнчө.